Assalomu alaykum hurmatli tezkavar kanalın görüşüleri, kandaysizlar, sağ-salamatsızlar mı? Bugün sizlerge Oştogu 30 adırdan Oş-Bişkek trassasının boyunan birinci liniyadan pat biznes satıla turgan üydü aga janaşa 70 sotuk ülüş yeri menen çagıldırabız. Daregine nazar salıngızlar, Oştun çıkıp 30 adırdı gözde jürgönüngüzdördü uçkundan ötüp tetigi jerdegi ıntımak aylınan da bir ötüt ekensizler 30 adırdın gireverişine ele gelet ekensizler. Мынау жол чурагынан өткөн болсоңуздар 30 адырдын центрине 2 жылдыз кафесине барасыздар. Ал эми бул жерден сол капталга бурулган болсоңуздар Карасуу тарапка түшүп барасыздар. Ал жакка өтпөйт экенсиздер. Ашкабак базардан өтүп эле сол тараптагы мынау экрандагы центральный жолдун боюнда сатка коюлган 81-чи үйгө келет экенсиздер. Эски магазинге. Алыстабай туруңуздар. Эжеке менин жанымда сиздерге маалыматын алып берейин. Бизнесмендер, İşkerler, nazar salıngızlar. Salamat mı çeke? Salamat çeke. Kanday, salamat mı? Jakşı. Kızmatka çakırgan ekensiz? Oo. Bu ne mi? Oş-Bişkek yolun boyunda ekensiz da? Oo. Sentralni? Sentralni. Kança sotuk, kança bölme, kaçan kuyu? Ejeke, geliniz, malumat veriniz. 6 sotuk özü. Üyübüzdüm nemesi, kvadratni metri 13-11. İşi 3 komnatta vremen kabar. Эме баня, кладовка. Бары бар экен да? Бардыгы бар, мындайча айтканда. Мынаңыз гараж окшойт. Бул гараж. Бая жолду мынандай бийиктеткен үчүн гараж азыр буяка түшпөй калганбыз. Ошо сарай бар ал жакта, навес бар. Магазин эми иштебей турат, не рабочий сейчас. Бары бар экен да жашоого? Бары бар, ооба, жашоого. Бардыгы эме ремонт, после ремонт. Болду. Мынау үлүш жериңиз мынал жерде? Бул жерде мына. Ушу мынам түштү. Мына. Парниктин аркы тарабында теплицанын. Ошону үч тирак, үч тирак. 70 сотук. 70 сотук. Тегиз эле жер. Тегиз суусу башында чоң мына келтеген арыктан суу келип турат. Ошол жерди бул үйгө кошуп туруп сатасыз. Ооба, кошуп сатабыз. Неге сатып атасыз эжеке? Мен ушуну сурап коеюн, анан кирейин үйгө. Ошо турмушта ар кандай болот экен, Бишкекке көчүп кетип атабыз. Балдар, балдар ошол жакта. Ошон үчүн мен мени ошо алып кетип атышат. Бишкекке жөнөдүм деңиз? Бишкекке жөнөдүм. 6 сотук жер дедиңизби? Ооба, 6 сотук. Жүрүңүз, ичкери кире берели. Бул жакта көчө тарабында көрүп атасыздар, магазиндер, гараждар бар экен эле. Адашпай эле табасыздар. Ал эми үлүш жери кайсыл жерде десеңиздер, мынал теплицадан өтүп, ашкабак саткан жерден жогору чыксаңыздар, жогору эле ошо туп-туура ошо жерде. 70 сотук жерге кирип барат экенсиздер. Жүрүңүздөр, кире берет экенсиздер ушул тараптан. Бул үйдү 13'ке 13 дедиңизби? 13'ке 11. 13'ке 11. Канча бөлмө эжеке? 6. 6 бөлмө. Охо, бул жакта жолго чейин дагы курулуштар бар экен. Курулуштар бар. Бул жерде навес. Муз навес. А бунуңуз ажаткана? Ажаткана. А гүлдөрдү эгип коюпсуз? Ооба, гүлдөр аябай сонун гүлдөр булар, гүлкайлар. Охо. Жүрүңүз, ичкери кире берели. Эми азыр кайсыл жактан киребиз бул үйүңүзгө? Бул жактан буяк мына чоң. Баякы Карасуунун поворотуна бурулуп автомойкадан бурулуп кирип келет экенбиз да? Ооба. Ошондой болуп калабы? Ооба. Мынал тараптан. Ооба, ушул жактан. Бул жактан дагы эми ход бар. Бияктан чоң дарбаза бар, бияктан киргенде. Ой, ой. Гүлдөрдү жайнатып жүрсүз го эжеке? Ооба. Өзүң элесизби? Ооба. Охо. Гүлдөрдүн бардыгын жайнатып. Үйдүн аурасын карасаңыздар, мынал тараптан жөө кирип келсеңиздер да болот экен Ош-Бишкек жолунан. Гаражды капталдап кирет экенсиздер, анан унааңыздар менен кирем десеңиздер, анда аркы тарапка өтүп, жол чырагынан бурулуп, автомойкадан бул жагынан кирет экенсиздер. Ооба. Кеңири экен го жериңиз эжеке? Ооба, жер кеңири. Аябай сонун. Планировать этип салганбыз да үйдү. Жерди дагы эконом кылып. Мынакей. Үй десеңиздер, үй. Кирет экенсиздер, анан келип эле жашайт. Жашайт экенсиздер. Жакшы. Мынау чоң үйүздөн баштай берели эжеке, кандай экенсиз? Мейли баштайлы. Жүрүңүз. Лесенция бул жагынан экен. Кире берели? Ооба, кире берели. Бисмилла. Чечпейли, буяка өтө көчөсөң. Канакей. Оп. Лесенциядан көтөрүлөсүздөр дагы. Ичкери кирет экенсиздер. Бисмилла. Ассалому алейкум. Светтерди жандырып коюпсуз. Тез кабар келет деп. Канча бөлмө дедиңиз? 6. Буяк эми моундай тапчан эми. Биздин национальный южный ирегенди ушундай анан паси 2 метр подвал полный. 2 метр. 2 метр бийиктиги. Подвал чоң квадрат квадратурасы. Сел ушул жер подвал экен да? Ооба, мол жер полный подвал. А мо жерде
жанагы бутылка сутылка кое турганда эме бар. Бардыгы. Кладовка. Кладовка ошого. Полкалары барбы? Бар, бар. Даяр экен, демек. Даяр, бардык. Киргениңиздерде мына ошо тапчанга чыгат экенсиздер. Андан ары кирип кете берет экенсиздер. Бул биринчи бөлмөңүз кандай болду эжеке? Буяк эме детский. Детский. Спальный. Балдар бөлмөсү. Оо, балдар бөлмөсү бу. Бүт барын житке кое кылгансызбы? Оо. Жаңы эле ремонт кылыпсыз а? Оо, жылуу экен да, жылуу болот экен. Кышында бул жак жылуу болот экен. Ошон үчүн житке бул жасадык. Бул эми узун турасы канча бул? Узун турасы 5'ке 4. 5'ке 4. Полдоруңуз карагай экен. Оо, карагай. А потолокторуңузчу? Деспи. А, ДВП-дан окшойт. Э, ДВП. ДВП-дан. Эки терезе бар экен, тосмолордан бүт бары коюлуптур. Уктоочу, балдар бөлмөсү экен. Оо, темирлер да коюлган. А, тосмолор бары коюлуптур. Оо, бардыгы коюлган темир. Андан ары дагы бир эшиктен кирет экенбиз да. Оо, коридор дагы. Коридор дагы кирет. А, бул жагыңыздан баштай берейин. Кандай бөлмө болду? Бул жактан. Бул жагы эми экинчи гостиный да. Экинчи гостиный, конок баягы туугандар келгенде буягы жилой, бу жерде отуруп чай ичишет. Кирме чыкма экен да? Кирме чыкма. Печке бар экен да, даяр. Печке бар, даяр. Бул сонуну сыйт. Бир черек эме коюп койсок, көмүрдү. 4 комната чейин сыйт эле мурунчу. Ого. Бул бөлмөңүз узун турасы канчачы болот? Бул 4-кө, буягы 4, буягы 3. 4-кө 3. Ооба. Ремонтун көрүп атасыздар. Бүт бардыгы сапаты бүткөнүн көрүп турасыздар. Кирип эле жашасаңыздар болот экен чындыгында. Печке даяр экен. Жаңы эле ремонттон чыгыптыр. Тосмолору, эшиктери, терезелери бүт бары коюлуптур. Мына бул Ош Бишкек трассасы. Андан ары ичкерки тарапка кирет экенсиздер. Бурунгуз бул 5-ке 5-ке бул 5-ке 4. 5-ке 4. Ооба, 5-ке 4. Буякта ошо конокторго үй дайым жата турган. Салгын го эжеке, жайда дагы. Ооба. Конокторго үй бул. Бир терезе бар экен. Полдору бүт бара карагайдан экен. Потолоктор болсо ДВП-дан. Люстралар коюлуптур. Ремонттор болсо мынандай жаңы житке обойлор менен капталыптыр. Чындыгында эле кирип жашайт экенсиздер. Ооба. Кана жүрөсүзчү? Бардыгы даяр. Келип эле кирип эле чалкалап эле жашап калат. Алган адам. Бул жакта дагы бир бөлмөңүз бар экен. Ооба, буяк зал, чоң зал дейми? Конок. Конок бөлмө. Кудалар келсе, меймандар ошо эмелер келсе тосо турган жер. Сиздердин логотипи турат го бул жерде? Ооба. Бул жер 6'га 5. 6'га 5. Полдоруңуз ДСП-дан экен бул жериңиз. Потолокторуңуз болсо ДВП-дан экен. Дубалдар болсо мойши житке обойлор экен. Бул жагын көрүп турасыздар. Мебелдер бүт бары жайгашылыптыр. Эми штенка калат. Бул калат штенка. Штенка полный калат. Штенка калат экен. Жакшы. Залды көрдүңүздөр. Бул германский штенка. Ого. Германский. Бул спальный, взрослый спальный. Ата-энелер бөлмөсү. Оо, ата-энелер бөлмөсү. Канча узун турасы эжеке? Бул узун турасы 4'кө 3. 4'кө 3. Ооба, 4'кө 3. Ремонтун көрүп турасыздар мынакей. Бүт бардыгыны занавескалар калат бардыгы. Толко мебелди алып кетебиз. А, могу мебелде кетет. Мебелдер кетет, ийгилемдер кетет. Занавескалар полный калат. Жакшы. Ошо стенка калат. Стенка жана мынал занавескалар калат экен, калган бардыгы калат. Буюм тайымдарды алып кетет экен эжекебиз. Жүрүңүздөр. Сиздер чоң үйдү көрдүңүздөр. Андан ары мынал кошумча курулушка өтөт. Бул жакта канча бөлмө бар дедиңиз? Буякта 2 комната беременге, еще дагы бир комната беременге. Эмелер. Бул жерге огородко гүл бакчаны дыйканчылыкты деле кылат экенсиз да? Ооба. Ойбой. Дыйканчылыктарды бардыкты жасайм. Үйдүн кутту берекелүүгүн карасаңыздар. Мынал имаратыңыз эмне болду? Бул отункана. Отункана. Артыңыз? Бул мурун кой багат элек, азыр жөн эле турат. Ар жагы эме тандыр. Тандыр ушул тарапта. Ооба, тандыр ошол жак. Үстүнө эме коюп койгонбуз баягындай. Вытычка. Вытычка чыга турат. Жакшы. Тандыр бар экен, сарай бар экен. Бул жакта болсо кладовка бар экен. Үйдүн артында болсо 2 метр жер ташталыптыр. Ташталган. Анан мынал огородду көрдүңүздөр. Жүрүңүздөр. Жүзүм бар экен 2 түп бул жерде. Ооба, жүзүм ий, сонун болот жүзүм. А бул жагыңызда 2 бөлмө временка бар дедиңиз. 2 бөлмө временка. Бул кышында буякта жашайбыз. А кышында ушул жака киресиз? Буякка кирем мен. А терезелери пластик экен. Пластик жаңды Россиядан келди булар. Эшиктер коюлуптур. Бисмилла. Жаңдан койдук. А печке бар экен да 2 бөлмө. Ооба. Печке аябай жакшы ысыйт. Бир күрөк эле салсак, эки үй аябай жылуу болот. Кышындасы ушул жерде элесиз. Кышта буяка, аны буяка көчүрөбүз. Узун турасы канча бул бөлмө? Мунун узун турасы 4'кө 3.5. 4'кө 3.5. Ооба, 4'кө 3.5. Жакшы. Кирме чыкма бөлмө, кышындасы отуруучу бөлмө экен. Ичкерки тарапка киребиз. Бурунгуз 5, 5'ке 4. 5'ке 4.
беш көтөрдү. Дубалдарыңыз эмне болгон эжеке? Дубалдарыбыз ошо карагай эмеден, арчадан. Арча бул булар? Арча. Арчадан жасалган. Жыты жыттанат го арчанын. Ооба, арчанын эме жасалган атайын. 5'ке 4 болгон дагы бир бөлмө, полдору жыгачтан, потолоктору ДВП-дан 3 терезе коюлуптур, пластик терезелер. Сиздер 2 бөлмөлүү временканы, кухняны көрдүңүздөр. Бул да занавескалар калат бардыгы. Бар калат. Калат. Бытовой техникалар кетеби калабы эжеке? Бытовой техниканы алып кетебиз, занавескалар полный калат. Болду, жүрөмүз. Бул жакта 3 очок бар экен. 3 очок бар. Таптаяр. Иштеби бар? İşteyik, var. Samor var iken bu yerde. Oha, geçe, ile yakında eme kıldık. Remontör can iken. Ağa, can aşağı takı bir bilmemiz durat. Bu nasıl? Bu cayında işlete durgun eme kuhne. Kuhne. Cayıkı kuhne. Cayıkı kuhne. Kamer açtı şu yerde kılıp çıksak mı? Kamer açtı. Nampan şu yerde bizde oşta oşunda oğun. Nan supra cayavız. Borsak pişirağız oşunda eme. Üyüz bu. Oçokun canına kılgan iken siz de? Oçokun cayın. Cayın atayın. Жакшы. Жайында отуруп алып, бул жерде чай ичебиз. А бунусу? Буяк кладовка. Кладовка. А бул тарабыбыз? Буяк баня. А баня дагы барбы? Оо, баня. Баня 3 комната, ичинде дагы 1 комната, дагы буякта да 1 комната бар. Демек, парилкасы дагы бар экен да? Оо, буякта эме арыштан коюш керек. Пока биз арыштан койбодук. Буякты ысытыш керек эме печкеге. Печкеге. Жакшы. Суу крант бар экен. Сыра крант бар. Эмет суу болсо буякта аябай эмеси чоң даражада. Токтобойбу? Токтобойт такыр эмеси. Ошо. Шартты көрүп атасыздарбы? Суу токтобойт экен. Жолду көрдүңүздөр. Сентрайн жолдун боюнда жайгашыптыр. Кааласаңыздар, кааласаңыздар бул үйгө келем десеңиздер, сиздер Ош Бишкек жолунан бери кирсеңиздер да болот экен. Андан өтүп туруп, Мойкодон бурулуп, мына ал тарабынан да кирсеңиздер болот экен. Унаңыздар менен ушул тараптан кирет экенсиздер. Эжеке, соседтер жакшы элеби? Жакшы. Аябай жакшы. А бул тарабы? А бул Мойкодон бурулсак эле 4-үй экен да. Ооба. Мойкодон бурулганда эле 4-үй. 4-үй. А границаңыз мына ал баянын бүткөн жеринен? Ооба, бүткөн жеринен. А бул тарабыңыз? Бул жерге чейин. Песка блокко чейин. Песка блокко чейин. Документтер жакшы эле беске? Документтер нормальный бардык. Мектеп, бала бакча рядом, жакын. Ушул жерде 2 детсад, 2 мектеп. Эң центральный жерде бул жер. Бул жерге жетпеген дагы бар, жеткен дагы бар. Центральный жерлер бардык, орус класс десең орус класс бар, кыргыз класс десең кыргыз класс, садик, 2 садик бар, даже 3 садик бар. Эмедеги эмелер менен. Бул жерде шаарга курулуусу тушуна дегиз. Ооба, шаарга курулуусу тушуна. Бишкек десең Бишкекке кетесиң буяка. Ошко десең Ош, Карасуу десең Карасуу. Жолдун эң ыңгайлуу жери ушул жерде. Бул жерде калган адам эч эме болбойт. Үйүңүздү көрдүк эжеке. Ременкаларыңызды, шартыңызды, багыңызды мынакей. Огородуңузду көрдүк. Үлүш жериңиз азыр арендадабы же жөө эле турабы? Азыр бир жыл арендага бергенбиз. Мен быйыл бүтөт да. Быйыл бүтөт. Алып берем. Демек, үйүңүзгө жерди кошуп туруп сатасыз. Канча дейсиз эжеке? Жакыныраагын айтыңыз. 85 деп атабыз. Кеми бар. 85 миңден бул долларга. Ооба, долларга. Кеми бар. Эми сүйлөшөбүз да, ошо 85 эле 85 деп туруп албайбыз да. Сүйлөшөбүз, ооба, түшүп беребиз. Ошо. Жана айткандай буюм тайымдарыңызды алып кетесиз, занавескалар калат. Ооба, калат. Стенка калат. Стенкаңыз калат. Германский стенкалар. Варианты барбы жокпу эжеке мындай? Бөлүп төлөө же алмашуу жолу деген? Жок, андай жок. Нак акча болсо алабыз, кетебиз. Бишкекке. Бишкекке. Ошондой. 85 000 доллар кеми бар экен, жакшы эле түшүп беремин дейт. Сиздер бул куттуу берекелүү үй деле эмес, 70 сотук жери менен алат экенсиздер. Кирет экенсиздер, анан жашайт экенсиздер, мына ушундай. Жаккан болсо чалып сүйлөшүңүздөр, номерге чаласыздар, байланышып 30 адырга жолдун боюнан эле кирет экенсиздер. Мына ал арткы тараптагы дүкөндөн бери кирип келе бересиздер. Бүт маалыматты бердик. Эчтеке калбады эжеке? Калбады. Баарын айттыкпы? Баардыгын айттык. Соодаңызды берсин. Сатып алыңыз. Бишкекке эсен аман жетип алыңыз. Амандыкта жолугушканча. Рахмат.